Учурда Бишкек-Москва жана Москва-Бишкек боюнча жумасына бир жолу үзгүлтүксүз каттам бар, бирок бул жетишсиз болууда. Туруктуу рейстердин чектелиши жана авиакаттамдарга болгон талаптардын көбөйүшү билет баасынын кымбатташына алып келген. Бишкек шаарында эле 300-дөн ашык субагенттер бар. Ошол субагенттер бааларын көтөрүшөт дагы. Анан бизге берилген маалымат боюнча ставка деп бир сумманы кошуп атыптыр. Бирок биздин пассажирлер ошонун баарын төлөйбүз эптеп кетип калалы деп туруп, ошонун акчанын баарын төлөп атпайбы азырча. Ошон үчүн мен жана кайрылгандай эле биздин жарандар авиакомпаниялардын субагенттерине барбай, агенттерге барып туруп билет алганга ушундай рекомендация берет элек да. Коронавирус пандемиясына чейин Бишкек, Москва, Бишкек боюнча жумасына 30-дан ашка авиакаттам иштеп келген. Анда билеттердин орточо баасы 12 000 сом болсо, учурда минималдык баа 25 000ден башталууда. Андыктан жарандык авиация агенттиги Россия өкмөтүнүн 2020 жылдын 16 мартындагы номер 635 буйругуна туура келген документтерди топтогон соң билет алуу керектигин эскертет. Россия өкмөтүнүн номер 635 буйругунун негизинде чартердик катта менен төмөнкү категориядагы жарандар уча алат. Дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн дайындалган же аккредитацияланган кызматкерлери жана алардын үй бүлө мүчөлөрү. Россия менен визасыз жүрүү келишими бар жарандар, дипломатиялык жана кызматтык паспорту барлар, андан тышкары дипломатиялык байланыштын чабармандары. Эл аралык уюмдардын кызматкерлери жана чет мамлекеттердин башка расмий өкүлчүлүктөрү жана алардын үй бүлө мүчөлөрү. Россиянын аймагында туруктуу жашаган чет өлкөлүк жаранга, жарандыгы жок адамга жашоого уруксаты бар болгондор. Визасыз тартипте жүргөн адамдардын жакын туугандары каза болгондо жана ал боюнча тастыкталган документтерин көрсөткөн жарандар. Жумушка кетип жаткан кыргыз жарандары Россиянын аймагына кабыл алуучу тараптан иштеген жеринен маалыматы болгондо гана кире алышат. Ал эми жарандык авиация агенттиги билеттердин баасын коюуга киришпейт. Авиакомпаниялар өз ара атаандаштыктын негизинде билеттин баасын коет. Кыргыз авиакомпаниялары билеттин баасын эконом класста 32-33 000ден сатат. Ал эми Россия тарап 50 000 сомдон ашык сатпайт. Бизнес класста билеттин баасы 70 000ден 300 000ге чейин сатылат. Такай болуучу авиакаттамды Кыргызстандан Авиатрафик, ал эми Россия тараптан Аэрофлот компаниясы аткарат. Чартердик каттамдарды үзгүлтүксүз рейстерге өткөрүү боюнча вице-премьер-министр менен жыйын болуп, Россиянын коронавирус менен күрөшүү штабына кыргыз тарап кайрылган. Учурда ал жактан жооп күтүлүүдө. Анара Мамбеткадырова, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.